Президент Сооронбай Жээнбеков азыркы кызматынан кеткенден кийин кайрадан бийликке талапкерлигин койбойт. Бул тууралуу ал бүгүн Бишкекте өткөн басма сөз жыйынында билдирди. Мен кийин президенттикке депутаттыкка талапкерлигимди койбойм, партия лидери да болбойм. 6 жылдан кийин президенттиктен кеткенден кийин кызматымды аман эсен тапшырып, эл арасында жакшы жаманда чогуу болуп аралашып жүргөндү каалайм. Ошону менен катар мамлекет башчысы өзүнүн кийин бийликке келүүнү каалагандарга бирдей атаандаштык шарт түзүп берүүгө аракет кыларын айтты. Сооронбай Жээнбеков Кыргызстандын президенти болуп 6 жылдык мөөнөткө 2017 жылы шайланган. Анын шайланганына бир гана жыл болду.